Бугу Эне конушунан ушул үй 29 000 долларга сатылат. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери видеонун жүрүшүндө сөз менен айтат. Инстаграмдан көрүп аткандар болсо, описанияда ээсинин номери жазылып турат. Сатылуучу үй Бугу Эне конушунда жайгашкан, Бишкек шаары, 1-Май району болуп калат, туугандар. Сиздер бул жака келүү үчүн Молодая Гвардия менен түз келсеңиздер болот. Молодая Гвардия ылдый карай жүрөсүздөр, Объездной, андан кийин Озерный, Озерныйдан кийин түз түндүк карай келе берсеңиздер, аэропорттун түндүк тарабында, туугандар. Бул жагы менен Фучика көчө менен, Айф көчө менен келсеңиздер деле болот. Сиздер мына мектебине келесиздер, ошо мектебинин жанындагы көчө менен түз эле карай чыгып туруп, оңго бурулсаңыздар, үйүбүз жайгашкан. Бул жерде 120- маршрутканын конечный, туугандар. Сатылуучу үйүбүздүн көчө тарабы, участогунун аянты, туугандар, 4 соток. Чыгыш чек араны экен. Трубалар көрдүңүздөрбү, ушу менен түз ары карай кетет. Түндүк чек ара болсо, эң акыркы ушу труба түштүк чек арасында көргөзсөм. Мына могу жер жол, туугандар, мынакей. Бул жер болсо, мынакей, батыш чек ара болуп калат. Могу трубадан, туугандар, төрт бурчтуу болгон 4 соток участок. Үй боюнча айтсак, узун туурасы 7-ге 8,5, каркасный үй. Мына үй участоктун төрүнө салган, анан ал тарабынан бул жерге машина койгонго жай, бул жагынан дарбаза, бул жагынан дагы жашыл зона же жер жемиш эгип койсоңуздар деле болчудай көрүнөт. Электр энергиясы бар, суу скважина 40 метрден чыгарылган, 40 метр тереңдиктен. Документ боюнча кызыл китеби бар экен. Так, анан бул жактан экен мектептин крышасы көрүнүп турат, могу көк крыша мектеп. Андан ары алды тарабында мындай терраса сыяктуу жайы. Киргенде кухня, тамактануучу бөлмөсү. Андан ары бул жагында мондай бир бөлмөсү, мынакей. И бул жакта экинчи бөлмө. Бул эшиктен кирсек, санузелге расчет алынган бөлмө. Ички тарабынан суулары чыгарылган, туугандар. Бул үйдүн чыгыш тараптан көрүнүшү. Документи кызыл китеп бар экен, туугандар. Эң эле түштүк чек ара, мынакей, могу трубага чейин, ушундан түз ары карай болуп калат, туугандар. Үйдүн батыш тарабында жеңил конструкция менен салынган склад. И жана айткандай, эң эле батыш чек ара, туугандар, бул жерге чейин болуп калат. Так, дагы эмне маалыматы? Суу, свети бар. Баасы 29 000 доллар суралып тур бул үйдүн. Ээсинин номери 0509 027 503, 0509 027 503. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.